Гозын жосын алган өзгөчө беттештер жана ушул алгачкылардан болуп кыргызстандык мушкерлердин ортосундагы беттеш көк бурштан Накен Алибек уулу болсо, кызыл бурштан чыккан бул Айбек Жуманназаров. Демек эки мушкердин ушул аракеттерин дагы байкап көрөбүз. Накен Алибек уулу тууралуу айта турган болсок, 21 жашта, салмагы ушул 61 килограмм, боюнун узундугу 170 сантиметр. Буга чейин ушул ВФ Аматаурстун бир нече мелдештерин алканында жеңишке жеткен. Ошол бүгүн эми профессионалдык рингтеги алгачкы беттешин өткөрөт. Анын машыктыруучусу Азиз Мусаев. Накен Алибек уулу менен ошол беттештикке кез келген бул Айбек Жуманназаров. Ал ошол боюн узундугу 170 сантиметр. Ал дагы ошол эрежесиз эр уруш боюнча Кыргыз Республикасынын чемпиону. Демек биз ошол эки мушкер тең алгачкы ирет беттештерин өткөрүп жаткандарындагы эсиңиздерге салып өтөбүз. Жана Накен Алибек уулу менен Айбек Жуманназаровтордун кимиси мыкты жана кимиси жеңишке жетерин дагы албетте бирге байкайбыз. Ар бир аракет, ар бир ошол жолдонгон сокку бул жеңиштер, жеңиш үчүн экенин дагы билебиз. Жана азырынча Накен Алибек уулу каршылашын тейкдаунга кетире алды жана андан аркы аракеттерин көрүүгө Айбек Жуманназаров өзүнүн ушул каршылашын толугу менен колдорун байлап алып тоскоолдуктарда көрсөт. Айтор, ар бир аракет, ар бир жолдонгон сокку бул эми мушкерлердин дагы ушул аракеттеринин бири десек болот. Демек биз буга чейин ушул ВФ-тин Amateurs Fight турнири, андан кийин ошол селекшнге өтүп, селекшнден дагы өзүн бир нече ирет мыкты көрсөткөндөр бул эми ВФ Pro Fight-та өз алган аракеттерин көрө алат. Азырынча Айбек Жуманназаров ушул каршылашынын астынан чыгып кеткенге жетишти. А бирок Накен Алибек уулу мынтип каршылашынын колун кайрып алган аракеттеринин экинчи аракеттери жана бул ирет эми жок, бул ирет Айбек Жуманназаров өзүнүн ошол колун экинчи ирет кайрып алгандан чыгалган жок. Дагы Накен Алибек уулу мынтип өз мөөнөтүнөн мурда дагы жеңишке жетип отурган көрдүбүз. Албетте ар бир аракет, ар бир ошол спортчулардын жеңишке болгон умтулуулары бул эми мыкты жыйынтыктардын дагы бирет. Демек Накен Алибек уулун ошол профессионалдык рингтеги алгачкы жеңиши менен куттуктайбыз. Албетте мыкты баштай алды.